Азыр видеого тартат болуш керек, айыгып чыкты деп сырттан. 24 күн жаттым ушул жерге. Канча жолу дары ичтиң, эмне дары ичтиң? Бир тоголок таблетка дары ичкен жокмун. Анан эмне деп чыгарып атышат? Дарылады деп чыгарып атышат. Айыктың деппи? Ооба, айыктым. Тогуз жолу анализ алды. Бияк тогуз жолу. Алты жолу мурундан алды, тогуз жолу кандан алды. Битке канды ичип бүтмөй калды булар эми. Бүгүн чыгасыңбы анан? Бүгүн азыр мына чыгарып атат, чыгып атам. Каныңдын акчасын төлөдүбү? Жок, какты. Урматтуу адмаштыктар, урматтуу кыргызстандыктар, биздин видео жазып атканыбыздын себеби кечээ күнү, мурда күнү соц тармактарда ар кандай терс таасирдеги видеолор жарыяланып атат. Ат баш аймактык ооруканасында оорубаган кишилер деле 24 күн жаткырып алып, анан бир да таблетка бербей, анан жөн эле кайра кайра каныбызды ичип бүткөнү калды дегендей маанидеги сөздөр айтылып атат. Эми биз буга жооп катары бизде ошол айткан бала жогору дене табы абдан жогору болуп, 38, 39 болуп келген. 5 күн бою ага күндүр түндүр ар кандай растворлор куюлуп, дене табын түшүргөн таблеткалар берилип, андан сырткары күчтүү, абдан күчтүү делген бир эмес, эки антибиотик берилип атып, ошол рентгенден пневмония, эки тараптуу пневмония деген диагноз коюлуп атып, анан ошо биздин кызматкерлерибиздин аткарган жумушунун натыйжасында ушул бала бүгүнкү күнү көчөгүнтип чыгып кетип атат. Анан эми мунун айткан сөзүн жанагындай калп айтканын эми өзү Кудайдын алдында жооп берер. Анан муну өзүнө койдук. Биз болсо жалпы атбашылыктарга, бизге жардам берип аткан биздин жердештерибизге терең ыраазычылык айткыбыз келет. Анткени калктын көбүнчөсү биздин жумушту туура так, туура көрүп, бизге ыраазычылыгын айтып, бизге ар кандай жардамдарын берип атышат. Мисалга айтып келсек, кечээ мурда күнү дагы тамак жасап, биздин кызматкерлерге таратып берип атышат, продукт алып берип атышат, бизге ар кандай бизге керектүү коргоочу каражаттарды алып берип атышат, маскаларды, респираторлорду, халаттарды, ар кандай фонддор бизге жардам берип атат, мамлекет тарабынан бизге саламаттык сактоо министри аркылуу келип атат. Кыскача айтканда, бизге азыр коргоочу каражаттар, дары дармек боюнча маселе жок да. Анан биздин бүгүнкү күнү жаткан бейтаптардын арасында дагы көбү бизди мындай жакшы сөздөрдү айтып, биздин кыздарга, биздин кызматкерлерге ыраазычылыгын айтып, мына өз көздөрү менен ошолордун кандай кыйын абалда, кыйын мындай шартта кыймыл аракет жасап, ошолор иштеп атканын өз көздөрү менен көрүп, чынында аябай ыраазы болуп, рахматын айтып атышат. Анан эми мен биздин кызматкерлердин дагы ошол эмгегинин арты менен бүгүнкү күнү биздин ооруканада оор абалдагы киши жок, баардыгы жакшы, баардыгы абалдары туруктуу. Анан эми мына биринчи болуп эки кишини чыгардык. Анан ушул чукул арада 2-3 күндүн аралыгында дагы ПЦР анализдери терс натыйжа берип келсе, биз дагы бир топ кишилерди чыгарганга уже даярдап атабыз. Анан эми мен эмнени айткым келет: биздин кызматкерлер ушундай оор абалда эч кимиси кетип калбай, жумушун таштап салбай, баардыгы ушу элибизге, жерибизге кызмат кылалы деп күндөп түндөп кызматын аткарып атат. Мен ошолорго, биздин кызматкерлерге терең ыраазычылык билдирип, ошолорго ден соолук, кайрат, сабырдуулук каалагым келет. Анткени чынында оор болуп атат иштеш. Анан иштеп жатып, анан жанагындай сөздү уккан биз үчүн эки эсе оор болуп атат. Анткени мындай айтылган сөздөр биздин кызматкерлердин, биздин жалпы коллективдин эмгегин мындай. Мындайча айтканда, жууп кетип атат да. Анан эми аны айтып атпаймынбы, дагы бир жолу өздөрүнө коюп алып, анан биз болсо эми бизге рахмат айтабы же айтпай коебу, ага карабай эле иштей беребиз, өз кызматыбызды аткара беребиз. Анан мен ойлойм, ушу жалпы элдин биримдиги, ошол биздин коронавирус менен күрөшүп атканга жакшы жардам берип, ушул биз жалгыз дарыгерлердин колунан эчтемке келбейт. Элибиз дагы кичине бизге жардам берип, карантинде отургандар үйлөрүндө отуруп, калгандарыбыз болсо бири бирибизден жанагындай дарыгерлер айткан, биздин кызматкерлер айтып аткан жанагындай эрежелерди сактап, колду бат бат жууп, башка кишилер менен мындай контактты азайтып, көбүнчө үйдө отуруп, ошентип бизге жардам берсе, биз ушул коронавирусту эртерээк, ылдамыраак, батыраак, мындай каражатты аз коротуп жеңет элек да. Анан эми жалгыз врачтар эле баардыгы эрежелерди аткарбай эле улам улам келе берсе эле, анан көрүп атабыз, мына өнүккөн өлкөлөрдүн саламаттык сактоо системалары дагы көтөрө албай кетип атат. Ошон үчүн элибиз менен бирге болушубуз керек. Баардыгыбыз биримдикте, мындай чогуу ынтымакта ушул ооруну жеңишибиз керек.